Салам, достор, баарыңыздарга! Сиздер менен Акуу. Мен бүгүн ушундай картошканы кууруганды көргөзүүнү чечтим. Башында ойлогон эмесмин чыгарайын деп, бирок чыгарууну чечтим. Картошканы туурап, жууп алабыз и ушундай хунусун эли деген, хымысын эли, ушундай деген приправа бар, көбүңүздөр билесиздер. Бирок мындай приправаңыздар жок болсо, ордуна любой приправа кошуп кое бериңиздер. Бирок ушундайларыңыз болсо, анда ушундайды кошуңуздар деп сунуштайт элем. Баарын эле көз болжол менен кошобуз. Ошондой эле туз, анан бир аз суюк май кошом и аралаштырып, буну кичине бир 10-15 мүнөт кое турабыз. Андан кийин баарыңыздар эле азыркы кырдаалда продуктусу жок отурсаңыздар керек. Мен да ошондойлордун катарындамын. Үйдө жолдошум иштебей, үйдө адам көп болуп, продуктум көп кетип атат. Ошондуктан мен да ушундай рецепттерге жүгүрүүнү туура көрүп атам. Мындай өзүңүздөрдүн времяңыздар да экономный болот и салып коесуздар, быша берет духовкада. 200, 250 же 300 градуска коюп, картошкаңыз кызарганга чейин бышырасыз. Кичине карап карап турсаңыздар эле болду, достор. Самое главное, күйгүзбөңүздөр, даамы сонун болот. Достор, жасап жеп көрүңүздөр. Канал менен бирге болуңуздар, саламатта калыңыздар, кийинки видеомду күтүңүздөр.